Саламатсыздарбы? Азыр интернетте Сыргак Кенжебаев деген жарандын, президенттин агасы жана анын үй бүлөсү бажы тармагына кийлигишип атат, бажы тармагынан акчаларды чыгарып уурдап атат деген бир жалган билдирүүсү талкууланып атат. Эми азыр жакшы билесиздер, бул бажы тармагы 2020-жылга чейин эң коррупцияга баткан, анан ошол жактан уурдап атат десе, эл дароо ишене турган тармак болгон да. Ошол себептен бул модага айланып калган. Азыр президентти каралагысы келгендер ушу бажыдан анын агасы уурдап атыптыр деп, бир жоопкерчиликсиз, бир эч кандай фактыга таянбаган ушагын кээ бирөөлөр талкуулап, ушундай болушу мүмкүнбү деген бир шек саноого түртүп койду да. Ошо 2020-жылга чейин бажынын кирешеси бир 20 миллиарддын тегерегинде эле түшөт болчу. Мына 2021-жылы 46 миллиард 900 миллион сом түштү, 2022-жылы 74 миллиард сомго жетти, 2023-жылы 111,5 миллиард сом киреше түшкөн, 2024-жылы 123,1 миллиард сом, өткөн жылы, 2025-жылы 157,4 миллиард киреше түшкөн. Мурдагы жылдарга салыштырмалуу бажы тармагынын кирешеси учурда 4, 4,5 эсеге көбөйдү. Мына эгерде уурдалса, тонолсо, мурдагыдай коррупциялык схемалар болсо, мындай акча түшмөк эмес да. Азыр сиздерге бажы тармагында кандай реформалар болду, кантип ушул акчалар 4-5 эсе көп түшүп баштады, көрсөтүп беребиз. Мынаны микрофон тагып ал. Бул кырдаалдык борбор мамлекеттик бажы кызматынын. Азыр Тимур бул жакта башкармалыктын башчысы. Ооба, мен долбоорлорду ишке ашыруу жана соода жол жоболорун жөнөкөйлөтүү башкармалыгынын башчысымын. Бажы кызматы бүгүнкү күндө баардык этаптарды толук бойдон санариптештирип, жалаң гана маалыматтык система аркылуу иштеп калган. Автоунаа болобу, башка транспорттук каражат болобу, келгенде бизде өткөрмө жайдан өткөндө ачсаңыз бир Азыр мисалы Тору картты ачкылачы мисалы. Тору карттыкын ачып Тору коесузбу? карттан. Автоунаа. Ушул мезгилди көрсөтөт э? Ооба, бул бүгүнкү күндөгү таразиделген өткөн учурда, мисалыга, бүгүнкү күнү өткөн автоунааларды көрсөк болот. Өткөрмө жайга киргенде сүрөтү системага түшөт автоматтык түрдө, ал жакта кызматкер аралашпайт. Бул камералар 24:7 толук бойдон иштейт. Андан кийин баардык өткөрмө жайдагы жайгашкан биздин органдар өздөрүнүн контролдук иштерин жүргүзүшөт, уруксаттарын беришет. Кийин бажы кызматы, эгерде ал жүк ташуучу унаанын ичинде товар боло турган болсо, декларацияны чыгарып туруп. Жана дагы бир айтып кетүүчү нерсе, навигационный пломба деп коебуз, ошондой пломбаны илип туруп, ички тариздөөчү жайга жөнөтөт. Чек арадан өткөн автоунаа биз бул жактан GPS технология аркылуу кантип Кыргызстандын территориясында өзүнүн маршрутуна келе тургандыгы тууралуу толук бойдон тарыхы чагылдырылат. Мисалыга, бул Бул машина кайсы жактан чыкты, ичинде кандай жүк бар, кайсы жүк менен кирди жана растаможка болгонго чейинки маалыматтын баары ушул жерде бар э? Ооба, мисалы, картаны ачып көрсөңүз, бул жакта тарыхы көрүнүп турат. Тору карттан бул автоунаа кирип туруп, биздин негизги жолдор аркылуу GPS менен. GPS менен толук бойдон Чүй өрөөнүнө келип туруп, бүгүнкү күнү тариздөөчү жайда жайгашкан. Тарыхы толук бойдон системада чагылдырылган. Ошол эле учурда ичиндеги эмне товар жүктөгөнү тууралуу, кайсы товарды алып кеткени тууралуу толук бойдон маалымат көрүп турсак болот. Кийинки этабын көрсөтүп койсок деле болот. Ачсаңыз, бул автоунаа, мисалы, Кант ички тариздөөчү жайына келиптир. Номерин жазсаңыз, мына көрсөк болот. Кант 188. 188 AGL номериндеги автоунаа каражаты. Кант ички тариздөөчү жайына келгенде, кире беришинде деле жанакы чек арада турган камера сыяктуу эле камера толук бойдон тартат. Биз навигациондук пломбаны колдонобуз. Андан тышкары, толук бойдон баардык бул автоунаанын жана товарлардын тарыхы системада чагылдырылат. Быйыл коюлган план канча, анан түшкөн каражат? Счетчик деп айтып коебуз, бул онлайн иштейт. Ар бир учурда декларациялар аркылуу бюджетке түшкөн акчасы эсептелинип, экранга чыгарып турат. Мисалыга, бул 12 айдын төлөмдөрү көрсөтүп турат. Эгерде бул жылдыкын алсак, мисалы, январдан баштап февраль, март, апрелге чейин, июль айында биз бул жылдын эң көп чогулткан учурубуз болду да. Ошондо 18,5 миллиард. Бир айда 18 миллиард. 2020-жылга чейин кээ бир жылдары бир жылда чогултулган, туурабы? Ооба. Мына, өзүңүздөр көрдүңүздөр, система чоң машина болобу, жүк ташыган машина болобу, пустой машина өтөбү, баарын ушинтип туруп карап, текшерип турат. Эч ким ал жерден буйтап өтүп же болбосо бир каттабай жүктөрдү чыгарып ийе турган схема жок. Муну онлайн президент да карап турат канча машина өткөнүн, укук коргоо органдары да карап турат, Министрлер Кабинетинин төрагасы карап турат. Ынтымак Ордодо дагы ушул биз азыр көргөндөй эле кырдаалдык борбор баардык тармакта, курулуштарда, алтын кендерде, ушул бажыда, салыкта, баардыгын онлайн карап турат. Азыр эч кимди эч ким алдай албайт. Ошон үчүн кирешелер көбөйдү. Мына, Сыргак Кенжебаев дагы бир калпты айтып атат: 2014-жылы лаборатория курдум эле, азыркылардын ошого иштете албай, акылы жетпей турат деп. Бул дагы жалган. Мурда ошо келген жүктөрдү тейлеген, кызмат көрсөткөн, анан киреше тапкандык 11 жеке терминалдар кызмат көрсөтүп, ал кирешелер мамлекетке эмес, ошол жеке адамдарга кетчү. 2023-жылы бажы инфратүзүмү деген мамлекеттик ишкана өзүнө алып, кызмат көрсөтүп баштаган. Ушул жана Сыргак Кенжебаев айтып аткан аймак мурда саз болуп, каралбай, шарты жок турчу. Азыр ишкана аны иреттеп, 38 гектар жерди бетондоп, тиешелүү шарттарды түзүп, жаркыратып, оңдоп койгон. Учурда бул ишкана ай сайын 120 миллион сомдон киреше таап атат. Жылдык кирешеси миллиарддап көбөйгөн. 23-жылы моундай кичинекей бир жол бар болчу могуяка. Бияк болсо бир 2-2,5 гектар мындай шагыл түшүп турчу да. Андай деле мындай шарт жок болчу. Анан бир бүтпөгөн бир лабораториянын имараты бар болчу. Сыргак айтып аткан. Ошол болуп атат. Анан эми биякта азыр 38 гектар полностью моундай бетондолуп, моундай шарт болуп атат. Ар жагында участник деп коет, жанагы бизнеске да шарт түзүлгөн, брокерлердин өзүнчө болуп турган намазканасы бар, столовый бар. Торгарттан киргенде аяка биз азыр жана электронный навигационный пломба деген бар, ошол пломба тагылат. Ал бияка келечекте бир мүнөт дагы токтобой, бияка биздин ситуационный центр көрүп турат ошону, кандай жол менен кетип баратат, канчага машинеси, жанаг май куйганы канча болуп атат. Анан келип туруп бияка келет. Пломба ушулбу? Пломба деген могул. Пломба деген бул ачылбайт. Бунун ключу жалгыз гана ошо биздин жана сотрудниктер ача алат. Ачылганда дагы бизге бул интернетке кошулган ситуационный центр көрүнөт, кайсы сотрудник ачты буну. Буну жолдон бери ачып, кайра жаап койсо болбойт же болбосо анан мынтип кете берет. Бул -40 градуска чейин суукка да чыдайт, +50гө ызыкка да чыдайт. Үзүлбөйт. Үзүлбөйт, бул полностью үзүлбөйт. Бул полностью бул жана санариптештирилген, жана АИС деп коет, автоматизированный информационный система, ошо менен биз көрүп турабыз. Бажы, мамлекеттик бажы инфраструктурасы ушундай бештен көп терминалыбыз бар. Ошто бар, Жалал Абадта бар. Азыр дагы жаңы немелер салынып атат, терминалдар. Мурун, мисалы үчүн, 23-жылы бизге өткөндө биякта мамлекеттик өкмөткө бир 10 миллион сомго жакын акча түшчү. Азыр айына 120 миллиондон өйдө акча түшүп атат айына. Айына. Биздин мекеменин кирешеси ошо бир эмди жылы буюрса бир 4 миллиардка чыгабыз деп турабыз. А мындай айтканда, ошо 23-жылдары. Өзүнүн айлык налогторун төлөй алчу эмес да. Бул жана ГПТИ деп койчу, жана мамлекеттик ишкана бажы инфраструктурасы деп. Айтып аткан лаборатория могу лаборатория болчу, могу имарат. Бул мындай бүтүп бүтпөгөн бир имарат болчу. Тиягын неме басып кеткен, жанагы крышасы аккан, бир мындай айтканда, эптеген эле бир имарат болчу. Буну биз алып, до конца ремонттоп, азыр биякта Северо-Восточный таможнянын немеси отурушат, кызматкерлери. Сөз болуп аткан Сыргак Кенжебаев тууралуу да кызыгып, интернеттен маалыматтарды издеп көрдүм. Сиздер да ачып издеп көрсөңүздөр болот. 2019-жылы бир инвесторду алдап, 350 000 долларын алып коюп, кылмыш козголгон далилдер жүрөт. Негизи эле мына жүрүм туруму, өзүнүн жашоосу бүт эле алдамчылык, мошенничество менен алектенген адам экен да. Эми ушул алдамчылык менен жүргөн, туура эмес жолдо жүргөн адам калптарды айтып атат да, калптарды айтып, сиз менен бизди ишендиргенге аракет кылып атат. Сыргак Кенжебаев менен Сабыр Жапаровдун видеосу чогуу сүрөттөрү каяктан чыгып калды деген суроо болушу мүмкүн. Мен да кызыгып, телефон чалып, Сабыр агадан сурадым: кантип видеодо чогуу жүрөсүздөр, мурда кийин тааныш белеңиздер десем, бир агро тармагындагы бир идеяларды айтып, Европадан бир инвесторлорду алып келейин деп аттым эле деп, аябай бир жакшы сунуштарды айтып келген дейт. Анан чакырган дейт. Чакырып, офисине барганбыз дейт. Ошол сүрөттөрдү да карасаңыздар, Сыргак Кенжебаев төрдө отурат, Сабыр Жапаров столдун берки төмөн жагында отурат. Ошондо тартып алыптыр. Экинчиси, ошол агро тармактагы бир долбоорлорун айтып, ушул машинеде чогуу отурдук эле дейт. Эми адам менен адам жолугат, адам менен адам бир машинеге түшөт, бирок ошодо дагы мындай адамдын мындай ою таза эмес экенин түшүнсөңүздөр болот да. Адам, Сабыр Жапаров уктап атса, бул акырын видеого тартып атат. Демек, бул алдын ала эле бир жаман ойлору болгон. Эми бул уктап аткан адамды акырын видеого тартып алуу, бир арам максаттарга колдоном деп алдын ала максат коюу, бул жүрүм туруму жакшы адамдын иши эмес. Урматтуу туугандар, мындай көп учурда ушул өлкөдөн чыгарылган же качып жүргөн адамдар азыр оозуна келген калпты, жалган жалааларды айтып коюп атышат. Ага айрым биздин мекендештерибиз ишенип, талкуулап, сөз кылып, мындай бир маани берип атышат да. Сиздер да ушул учурдан пайдаланып, ушу качып жүргөн, күндө ар кандай жалган маалыматтарды чыгарып, ошодон ырахат алгандарды мындай ээрчибесеңиздер, ошолорго ишенбесеңиздер деп чакырат элем.